Мынакей, туугандар, бүгүн Барпыдан бир өспүрүм эсепте ушул ат чыгып атат. Маалыматын беребиз. Аттын ээси жанымда турат. Бул өзүмдүн инилеримдин аттары. Кел азыр. О, тиги турган Санчо, Шубак балбандын аты. Кырып салды окшойт быйыл соорундарды. Дал Санчону багып аткан бала бүгүн ушул өспүрүмдү. Ассаламу алейкум дагы бир жолу. Бүгүн жакшысыңбы? Бүгүн атты сатып алып өткенбиз, э? Ооба, атты сатайын дедим. Жашы жазга жаңасы болуп атат. Бишкектен келгенде, бирөөлөр алып келгенде алгам. Атасы англичанин, энеси дончак бээ деп айткан. Тайынды алып келгем, ушу жаңа жазга жаңасы болуп калды. Эми сатыш керек болуп атат. Үйдө ат дагы көбөйүп калды эле окшойт. Кичине азайтайын деп атам. А, жакшы. 2-3 жылдан бери колуңда экен да? Ооба, 3 жыл болуп калды эми эсепте. 3 жыл болуп калды. Минги болуп тарбияланганбы жакшы эле? Бул пыштысында сыргак балбан койго минип келген. Ошол боюнча эле турат эми. Бизде тегизде ат минбейбиз го өзү. Бою канча чыгып калат? Бою 1,58, 1,59, ошо 60ка чейин чыгып калат. Жанагындай курчтугу, учкаяктыгы кандай? Анан ошо жеңил, Жеңилби? чуркашы жакшы, ылдам чуркайт. А, жакшы экен. Азыр мен Эми ат болуп атканда сатыш керек болуп калды да. Мен азыр жакындан да тартам. А, баасы канча мунун? Баасын, ака, 250 000 дейт. 250 000. Бул бери калчын ал. Мен жакындан да тартайын. Жазга 4 жаш болуптур, туугандар. Кашкасы. Кичине алда жылдыр ал. Болду, мына кашкасы, төшү, туяктары. Арт жактары, бою башы. Азыр сайып тур, э? Азыр сайды. Асты үстүнөн сайыптыр. Мына жогору, мына жака айдачы, арт жагын көрсөтүп коелу. Түз айдай бер. Мына соору ушул жерде эле турат экен бул. Болду, кайта бер. Номер кандай эле? +996 777 777 27 98 15. 27 98 15 номеруна чаласыздар. WhatsApp прямой бар, э? Бул Барпы айылында турат, туугандар. Жалал Абад областы, Сузак району.